Ассалам алейкум, туугандар! Мына кыргыз эли монтип көчөдө жатып калды жаанда. Биякта элдин баары таштап кетти. Же тияка кете албайсыз, же бияка кете албайсыз. Адамча ойлонуп иш кылгыла, давай. Ассалам алейкум, урматтуу биздин Сооронбай Шарипович президент. Биз могу Самара менен Тамак жей элек, суу иче элек. 3 суткадан бери жүрөбүз ушул жерде. Магазин жок жакын жерде. Эч нерсе жок бул жерде, отура турган жерде жок. Күнүгө жамгыр. Кең талаада. Полный акчабыз баары түгөндү. Жүктөр болсо, бул жерде эч ким бизди кабыл албай жатат. Же Самарага кете албайбыз, же тиги границага жөнөтпөй жатат. Ортодо. Поляда, ортодо турабыз, эч нерсе жок. Неме кылып койсоңор. Мынакей. Мына элдин баары жаанда, сууда калды. Силер деле ушундай Мынакей, туугандарыңар, ушундай. балдарыңар бар.